УТРК Баткен телеканалынын таңкы Баткен көрсөтүүсү өз ишин баштайт. Урматтуу теле көрүүчүлөр, кутмандуу таң каалаган эфирде Шарлотта Эшматова. Бүгүнкү биздин таңыбыз дагы жакшы башталыш үчүн ар дайым айтып келебиз. Эртең менен турганда сөзсүз жакындарды карап бир жылмайып, же болбосо күзгүнү карап бир жылмайып койгонду унутпаңыз деп эске салалык. 17 январь, анда эмесе бул аптанын жума күнү куттуу болсун. Бүгүнкү күндүн эсебинен жакшылык ээлери бар болгон болсо, анда анын баарын кабыл алып, өз дарегине жеткирүүгө даярбыз. Болгон алдыдагы 1 саат аралыгында сиз экөөбүздүн ортобузга алтын көпүрө болуп берген биздин алтын сандарыбыз дагы кызматта. Экран астында жазылып турат. Дал ушул номерлер менен бирге болсоңуз дагы болот. Интернетиңиз бар болгон болсо, телефонуңузга биздин атыбызды УТРК Баткен деп сактап алып, күн сайын активдүүлүгүңүздү көрсөтсөңүз дагы кубанычта болуп калабыз. Андан сырткары бул жагы Кызыл Кыя, Кадамжай, Лейлек, Сүлүктү сиз кайсыл жактан болосуз? Баткендин эле аймагынан, бул жагы Самаркандек, жаңы жер айылдарынан ар дайым активдүүлүгүн көрсөтүп келген көрөрмандарыбыз бүгүн дагы СМС каттарды узатсаңыз болот. Анда эмесе программабызды улантабыз. Бүгүн менин студиямда Кыргыздын келечектеги патриот, мыкты, биз сыймыктанган уулдары студиябызга орун алып келип отурат. Тааныштырып дароо катарыбызга кошолук. Баткен районунун Самаркандек айылындагы Алга Самаркандек спорт клубунун машыктыруучусу Максутали Масиитов жана ошондой эле биздин жаш дзюдо боюнча чемпиондорубуз Алмазбек, Нурислам, Нуркамил, Анвар мейманда. Кутмандуу таңыңыздар менен. Кош келдиңиздер. Рахмат. Көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Келиңиз, жалпы кыргыз эли менен амандашып алыңыздар. Ассаламу алейкум. Кыргыз элиме жана жалпы Самаркандек айылынын тургундарына Алга Самаркандек спорт клубунун атынан ысык салам. Самаркандиктер көрүп атса Алга деп койбойлубу, э? Алга Самаркандек. Ооба. Мына ушул Самаркандек айылынан болсоңуз, сиз дагы бул олтурган жүздөр сизге тааныш болсо, анда дароо колдоо иретинде жакшы СМС каттарды узатып, баягы орусча айтканда дуктан берип турса деле болот, э? Биздин балдарыбыз бүгүн түз эфирде дал ушул өздөрүнүн спортко болгон кызыгуулары жөнүндө спорт клуб боюнча машыктыруучусу өзү кенен айтып берем деп отурган учур, э? Келиңиз, Алгач дал ушул спорт клубу боюнча айта кетпейсизби? Биз Самаркандек спорт клубуна келдик. Ушу ачылганына 3 жыл, быйыл 3-чү жыл буюрса. Биздин келечекте ушул чемпиондор буюрса мына алдыңыздарда отурат. Булардан үмүт чоң. Дал ушул спорт клуб качан ачылды эле, кантип ачылды эле? Сиздер айыл тургундары, жаштары ал нерсеге муктаж болгонда? Ооба, муктаж болгон. Буга чейин жок болчу. Ушул спорт залды ачып бергенге жекешкер Үркелдик курулуш компаниясы себепкер. Ошол кишиге терең ыраазычылык билдиребиз. Ошол киши ачып берип, биздин Жолдош агай главный тренерибизди ошол чакыртып алып келген, контракт түзүп. Жолдош агайга рахмат. Азыр быйыл 3-чү жыл буюрса. 3-чү жыл. Результаттары жакшы. Балдар дагы аябай жакшы. 3 жыл аралыгында кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү байкап жатасызбы? Ооба, өзгөрүүлөр. Балдардын арасында, э? Балдардын арасында өзгөрүүлөр аябай чоң. Былтыркыга караганда быйыл балдар күчтүү. Сонун экен, анда өздөрүнөн сурайлыкы, келиңиз. Өзүңүз тааныштыра кетиңизчи. Мен Ибраимов Алмазбек, Самаркандек айылынын Мурас мектебинде 8-класста окуйм. 8-класста окуйсуз. Качан бардыңыз эле спорт клубка? Мен спорт клубка барганыма 2,5 жыл болуп калды. 2,5 жыл ичинде эмнелерди үйрөндүңүз ал жерде? 2,5 жыл ичинде агайлар бизге приемдорду өргөтүп, жакшы нерселерди өргөтүп берди. Кызыгат белеңиз негизи спортко? Кантип кызыгат элеңиз? Айтып бериңизчи. Толкунданбаңыз. Күрөшкө баргым келип жүрүп, күрөш ачылып, анан күрөшкө бардым. Барсаңыз сиз ойлогондой, сиз кыялдангандай, э? Келиңиз, сизге узанталык. Биз микрофонду кармаганда эле балдарыбыздын бул жактагы жетишкендиктери, ийгиликтери аябай мондой үн берип атат. Албетте бул сыймык. Мен Абдыразаков Ислам, мен Мусакадек атындагы орто мектебинде окуйм, 6-класста. Мен келгениме, залга келгениме 2 жыл болуп калды. 2 жылда эмнелерди үйрөндүңүз?
Спорттун дзюдо боюнча эле үйрөнөсүзбү же ал жерде башка түрлөрүн дагы Башка үйрөнөсүзбү? түрлөрүндө үйрөнөм. Өзүңүз кайсынысына кызыгасыз? Өзүм болсо самбо менен дзюдого кызыгам. Самбо болгондо ошондо ал кандай ойнолот? Самбо болсо дзюдого эле окшош, бирок буттан кармап чапса болот. Бүгүн эфирдин соңуна чейин чаап берет окшойсуң да бирөөсүн, келиңиз. Мен Сарқылов Нуркамил Самарканда экаалында жашайм, 7-чи класста. Кайсы мектепте окуйсуз? Мурат Саликов. Мурат Салиховдо окуйсуз. Спортко кызыгуу качан башталды? 2023 жыл. Жакыныраак, кененирээк сүйлөйбүз, катуураак. Жакшы. Спорт кандай экен? Зор. Эмнеси жакты сизге? Балдарды кантип чакырат элеңиз спортко? Спорт эмнеси менен пайдалуу экен? Күрөшкөндөр. Күрөшүү. Күрөшүү сизге жагып атат. Оорубайсыңар, дайыма денеңиз сак болот, Келиңиз. Менин атым Маматсаев Анвар. Мен Самарканда гимназия жатак мектебинде окуйм. Азыркы маалда мен 7-чи класстамын. Мен залга 2022 жылы келгем. Зал ачылышы менен кызыга баштагам жана мени ата-энем залга киргизгенине терең ыраазычылык билдирем. Азыртан бери биз канча ийгиликтерге жетишсек да бизди ата-энебиз колдоп келатат. Жана агайыбызга терең рахмат. Азаматсыз, аябай сөз даярдап келгенде сонун сүйлөйт экен бул жигит өзү. чемпион да бул. Сонун экен. Чемпион? Ооба. Чемпиондугуңуз тууралуу айта кетпейсизби? Чын эле бул жактагылар бүт баары алтын окшойт, Ооба. Ай, кайсыл жактардан алдыңыз? Эң алгач кайсыл ким менен баягы атаандаштыкка кайсыл спорт залда деп коет чыктыңыз эле? Мен биринчи жолу күрөшкө барганда Ош шаарына баргам. Ал жерде 3-чү орунга ээлешкем. Эң алгач. Эң алгач. Андан кийин күрөшүп жеңилүүлөрүм болгон, бирок аларга карабастан мен кайра спортко кызыгып, кайра күрөшө баштагам. Жана азыр 2024 жылы эң алгачкы мелдеште 1-чи орунга ээлештим. 1-чи орун болдум. Эң алгачкы мелдеште 1-чи орунду жетиштиңиз. Бул үчүн эмне даярдыктарды көрдүңүз? Канча убакыт даярдандыңыз? Бул мелдешке мен 2 ай даярдандым. Даярданып мелдешке барып, өзүмдүн атаандашымды жеңдим. Сонун экен, Келиңиз, балдарыңыз жөнүндө өзүңүз Бул акыркысы кече Ошто болгон международный турнирде 1-чи орунду алдым. Азамат кол жаап коелу кандай, Азамат, келиңиз эми агай, өзүңүздөн сурагым келип атат. Балдарыңыз жөнүндө өзүңүз айта кетсеңиз, дал ушул спорт клубундагы шарттар тууралуу айта кетсеңиз, чын эле ал жерде спорттун кайсы түрү менен булар машык алышат, канча убакыт машык алышат, Спортто бизде график боюнча группалар эртенен кечке чейин залыбыз бошобойт. Катар смена менен кете берет бизде. Буларды 2 саат тренировка кылат. Күнүнө жумасына 5 күн. Залды калтырбай келишет булар. Дагы чемпиондорубуз бар булардан көп. Чемпиондор, алар да келет буюрса. Жүздө боюнча тренировка кылабыз. Бир гана жүздө эмес, кармаш буруш боюнча самбо, боевой самбо, кыргыз күрөш. Анан булар менен чектелип калбастан жаш кичинекейлерди кабыл алганбыз уже сентябрдан. Уже алды келгендерге уже 1 жыл болуп калайын деп атат. Кичинекейлерден 5 жаштан кабыл алганбыз. 5-6 жаштагы кыздар бар. Кыздар деле барса болот. Кыздар акробатика боюнча, гимнастика боюнча, Сонун экен. жүздө, самбо, спорттун баардык түрү боюнча. Себеби өзүбүз чек арада жашаганыбызга байланыштуу, келечекте ушул жаштарыбыз өзүнө тең мекенибизди коргогон, намысын бербеген жигиттерден болсун деген үмүт менен буюрса. Өстүрүп келатасыздар, даярдап, келатасыз. Эң сонун, урматтуу телекөрүүчүлөр, Алга Самаркандек спорт клубунун машыктыруучусу жана ошондой эле биз сыймыктанган мыкты жаш спортчулар бүгүн биздин студиябызда мейманда. Сизде дагы кандайдыр бир суроо талаптар, калуу тилектер жаралса, анда дароо экран астындагы WhatsApp номерге кабыл алууга даярбыз. Бул жерде көрөрманыбыз жазып атат, баламды берсем болобу Көкташ айылынан деп бул жактан узаткан экен, анан акылуу же акысызбы деп. Болот. Зал бекер. Бизден азыркы учурда дагы
5-6 жаштагы балдарды актатырымды айылынан да алып келет. Ата энелер өздөрү алып кетет. Жана бардык айылдардан келип, өзүнүн шартына карап, мүмкүнчүлүгү болсо келсе. Ошо гимнастика боюнча да жаштар основной. Биринчи гимнастикадан кетебиз. Ошо сальташ кирип, шпагат, баардыгы кетебиз. Болот, бардык айылдардан болот. Биздин зал дайыма ачык, эшигибиз ачык. Сонун экен, анда акысыз болсо сиз дагы улуңузду берсеңиз болот экен. Деги эле бүгүнкү биздин негизги максатыбыз дал ушул жаштарды, баягы эмитен өсүп келаткан жаштарды спортко тартуу, спорттун ушунчалык маанилүү экенин, ден соолукка маанилүү, келечекке маанилүү болуп аткандан кийин эркекке патриоттук сезимди ойготуу үчүн дагы аябай маанилүү экенин бүгүнкү биздин спортчуларыбыз дагы тастыктап, мына ушул жерде отурушат жаш спортчуларыбыз. Келген СМС каттардын биринде мындай дейт: саламатсыздарбы, кандайсыздар? Баарыңыздарга дейт Самаркандден Жапаров, Фирдаустан ысык салам деп атат ошондо. Көрөт окшойт бизде. Бизден да салам. Саламатсыздарбы, ийгилик каалайбыз. Канча жаштан кабыл алат экен? Баткенде жокпу? Самарканддеке бергенге шартыбыз жок, биз алыстабыз дейт. Саламатсыздарбы, ийгилик каалайбыз. Мыкты спортчулар, биздин сыймыктар дейт. Ийгилик каалагандар аябай көп экен. Рахмат. Баткенде барбы? Баткенде да бар. Жүздө боюнча. Ал сиздердикиби? Жок, имам агай өтөт Иртейста. Баткендин өзүнүн спорт залы бар. Сиз айтсаңыз, мыкты машыктыруучу катары дал ушул спорт тармагында жүргөн тажрыйбалуу спортчу катары баланы канча жаштан спортко берген туура деп ойлойсуз? Бала канча жашта жетилет, баягы сөөктөрү катып, мен спортко даярмын деп чыгат? 4-5 жаштан баштап уже балдар. Менин да кызым бар, аз кичинекей кызым. Ал 4 жашта. 4 жашта. Аны бердиңиз. Эң кичинекей. Мен машыктырам ошол. Үйдө эле машыктырасыз? Жок, залда. Залга келет ал дагы. Кыздар үчүн эрте эмеспи 4-5 жаш? Жок. Ар ким ар кандай. Кээ бирөө шыгы бар, өзү моз турат, өзү ашып кетет, кадимкидей сальто кылат. Чоң кыздардын чоңу 3-класс. Ал деле спортко бергенсиз. Баарын спортко бергенсиз. Ооба, баардыгын спортко. Назиктикти жоготуп койбойбу аны? Жок. Андан коркпойсуз? Мен ал жерде кыйналбайт эле, ойноп. Ден соолугуна жакшы, жүгүрөт, чуркайт. Бизде залда баардык шарттар бар. Жакшы экен. Балдардан сурагым келип атат. Деги эле биздин чемпион балдарыбыз келиңиз, мактанып айтып бериңизчи, бул жактагы сиздин сыйлыктарыңыз кайсыл жактан? Эми бул стол үстүндөгүсүн айтпай эле коеюн, аябай көп. Болгон тагып алгандарыңыз тууралуу айтып берсеңиз, Бул ушул нерсе дагы кайсыдыр бир деңгээлде сизге мотивация берет экенби? Өсүшүңүз үчүн. Мен буларды Ошто, Кызыл Кыяда, Көрөрмандарга айтып берсеңиз, мен бул Кызыл Кыядагы Көрсөтүп коеюн. Самарканддагы айлыда алгам. Кимдер менен мушташат алгансыз? Балдар менен күрөшүп алгам. Кыргыз күрөш. Муну болсо мен Ошто эл аралык жүздөдө алгам. Катуураак сүйлөйбүз, Мен муну болсо Кызыл Кыяда алгам. Болду, Жакшы экенби? Кандай сезимдер болду анан? Өзүңүз баягы спортко барганда ушундай мен чемпион болом, ушундай бир сонун эмне деп коет буларды, кубоктарды алам деп ойлодуңуз беле? Ооба. Жакшы. Сонун экен. Мен болсо эч кимден утула эле келем. Кимден утулуп калдыңыз анан? Кече жакында Бишкектик бир баладан утулуп калдым. Экинчи орунду алып калдым финалда. Мен болсо эмне үчүн экинчи орун болуп калды? Эмне үчүн утулдуңуз? Ошол кездеги баягы көз ирмемдерди, ошол кездеги баягы коркуп аткан же болбосо патриоттук сезимдерди айтып бериңизчи. мен биринчи чыгып жатканда мелдешке биринчи чыкканда коркуп чыгат элем. Азыр болсо коркпоймун, өзүмө ишенем, эч кимден утулбайм. Жаңа ошо Олимпиадада да биринчи орундарда алганга аракет кылам. Мындан кийин буюрса, жакшы. Дагы өзүңүздүн эмнелерди үйрөнүшүңүз керек экен дагы? Өзүм болсо өзүмдүн захватымды алып, жакшы көрүшүп, защита коюп көрүшүп, техниканы күчөтүш керек экен. Спортто эмне маанилүү экен аябай, ошону билдиңизби? Спортто Эң маанилүү нерсе. өзүңдүн денең чыңдалат, жана болсо Кыргызстандын желегин көтөрөсүң. Буюрса, эми келечекте ким болгусу келет экен балдарыбыздан бирөө сурай кетелик,
Чоңойгондо мен Олимпиада, Азияларда Кыргызстандын желегини көтөрүп келет. Дүйнөлүк чемпиондун, дүйнөлүк баягы деңгээлдеги мыкты таймаштарда жеңүүчү болосуз, республикабыздын желегин желбиретип, ишенебиз. Буюрса келиңиз, сизден да сурай кетеликчи. Да Кыргызстандын желегин желбиретип, дүйнөлүк оюндарга чыгып, Азияга чыгып, Кыргызстандын желегин желбиретип келем, Кудай кааласа. Нурсейит. Мен да чемпион болгум келет, спортсмен. Мен да Кыргызстандын желегин желбиретким келет. Буюрса. Мактанбайсызбы? Мен муну Самаркандык тагам өзүбүздө 4-чү орунду. Муну Ошто 2-чи орунду. Оштон барып 2-чи орунду алып келдиңиз. Муну Лейлик тагам Разаков. 2-чи орун бул Ошто тагам 3-чү орун. Оштон 3-чү орунду алып келдиңиз. Буюрса 1-чи орундарды дагы багындырасыз, Дагы спорт мектебинде, ошо клубда сиз канча убакыт болосуз? Канча убакыт болгонго чейин уруксат? Буюрса Агайдан сурайлык кененирээк. Келиңиз сизден. 1-чи орундан эле баштайт окшойсуз, алтындарыңыздан. Мен бул курду кече жакында Ош шаарындагы эл аралык мелдеште алдым. Өзүмдүн атаандашымды финалда жеңдим. Ал эми бул курду өзүбүздүн Самаркандык айлыбызда болгон мелдеште жеңдим. 1-чи орунда, 1-чи орун. Азамат. Бул 1-чи орунду Ош шаарында болгон күрөшмандар арасында болгон мелдеште жеңдим. Микрофонду көтөрүп алыңыз. Ал эми буну болсо Разаков шаарында өткөн самбо боюнча мелдеште жеңдим. 1-чи орун болдум. Азамат. Жалаң гана алга баягы алгачкы орундарды, 1-чи орундарды камсызга турбайсызбы? Анден соң чоңойгондо кайсыл кесиптин ээси болгуңуз келип атат? Чоңойгондо мен күрөшман болом. Өзүбүздүн өлкөбүздүн желегин желбиретем. Азия чемпионатына жана дүйнөлүк олимпиадага катышкым келет. Сонун экен. Буйруса, Омин деп коелу, балдарыбыз тилек аябай сонун экен. Дал ушул чек арадагы Самаркандык айылынын жаштары мына ушундай тилектерди айтып атса, биз аябай кубанычта болуп жатабыз. Анан сөзсүз түрдө мына ушул жаштарыбыздан көптү күтөбүз, буйруса. Жакшы ийгиликтерди бизге алып келет деген ишеничтебиз. Анан дипломдорду дегеле агайдын өзүңүздөн сурагым келип атат. Бул кубок жөнүндө кайсыл жактан алдыңыздар? Бул аябай 1-чи орунду камсыз кылганыңыздар үчүн. Бул ооба. Келиңиз алып берип кое аласызбы бизге? Сонунда өзү эле бир толкундануу сезимин Разаков жаралып. шаарында самбонун түрү боюнча бул жак чемпион болгон. Сиз алдыңыз. Ооба. Мынакей. Сонун экен. Балдарга кайсыдыр бир деңгээлде баягы ушул жеңиштер, ушул дипломдор мотивация берет деп ойлойсуздарбы? Анан бат-баттан эле чыгып турушабы чет жактарга дегеним. Ташкентке барганыңыздарды угуп калабыз. Ош, Баткен облусунан сырткары деле. Айына 2 жолу рейс болот бизде. Балдар залды калтырбай келишет. Конечно, мотивация берет. Барат күрөшүп, баарды диплом алса, албай калса балдар күйүп кетет. Келип кайрадан тытынат булар. Зал калтырбай келип, эрте келип алышат. Жарым саат эрте келип жүгүрүп, бестерин норма кылып, өздөрү тутунан кийинкисине барган. Мынаны алгандан кийин бала сыймыктанат. Бир эле ушул кагаз булардын жашоосунда аябай чоң роль ойнойт, Ооба. Баарыбыз үчүн Медаль алганда, сүйүнгөндө. Сонун экен. Азыр негизи эле спорттун кайсыр бир түрү боюнча мен сахнабызга узатсам, жакшы бир күрөшүп бере аласыздарбы? Мүмкүнчүлүк барбы? Урматтуу теле көрүүчүлөр, УТРК Баткен телеканалынын таңкы баткен көрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Бүгүн биздин жаш спортчуларыбыз Самаркандык айылынан келип, өздөрүнүн мына ушул баягы спортко болгон кызыгуусу жөнүндө кенен айтып берүүдө. Сиз дагы кандайдыр бир суроолор кызыктырса, анда экран астында жазылган номерге кабыл алууга даярбыз. УТРК Баткен телеканалы таңкы баткен көрсөтүүсү мындан ары дагы улантат. Жаш спортчуларыбыз азыр биздин сахнабызда. Мындайча айтканда, ошол жерден өздөрүнүн дал ушул спорттогу үйрөнгөн, билгенин азыр жалпы көрөрмандарыбызга айтып берем деп турган учур. Андыктан баарыбыз чогуу биргеликте көрөлүк. Келгиле.
Biz Tatomi'ge çıkıyoruz birinci. Çıkkandan keyin özümüzün atandaşımızla salamlaşabız. Ondan keyin biz özümüzün ıhmağızga layıqlı захватты alıp ıhmağa tartabız. Ondan keyin аны çababız. Дагы эмнелер бар спортто? Sportta dağı özünün ereceleri var. Egerde biz atandaşımızı berinden karmasak al başını ötkörüp berse, ağa şido berilet. Al эми men atandaşımды kötörüp çapkanda al başı meni sayılıp kalsa, mağa хан sohmaki beret. Men küreşten çıgar beret. Antkeni men erecemi buzgan bolam. Al эми atandaşımды çapkanda al jarım jartılay çıgılıp kalsa, ağa şido berilet. Дагы эмнелерге көңүл буруш керек өзгөчө спортто? Sportta Эрежени бузуп албоо үчүн. Ereceğim buzup alуу için atandaşımız kanday ıhmanı kılat ekенini biz bilişimiz gerek birinci. Кантип билесиң? Biz birinci atandaşımızga işteşke iştetebиз аны şaşpay biz korgonup anın ıhmasını bilip algandan keyin biz özümüzdün ıhmabızga işteşke hareket kılabız. Аны tartabız. Anın ıhmabızga ылайыктуу mal kelgende atandaşımızды çababız. Сонун экен, деги эле сиз бул эрежелердин баарын канча убакытта үйрөнүп бүттүңүз? 1 yılın içinde öğrendim. 1 жылдын ичинде. Азыр барганда сизде ошол баягы эреже бузуу болгон жокпу? Жок. Дагы айтып берсеңиз, дагы эмнелер кылыш керек ал жерде? Дагы саламдашкандан кийин ал жерде дагы кандайлар биз билгенден көбүрөөк кайсыл спорттун баягы машыгуу деп коет го, ошол машыгууну жасаш керек экен, туура күрөшүш үчүн. Tura күрөшүү үчүн bizde күч болуш керек. Күчтү кайдан алабыз? Biz машыгабыз, тренировка кылабыз, чуркайбыз. Жана бир гана күч эмес, biz мектеп жактан, окуу жактан да күчтүү болушубуз керек. Анткени атаандашыбызды алдап ошол ыкмага келтирүү үчүн бизге акыл керек. Салмактагы маанилүү роль ойнойбу? Ооба. Көп жеп албашыңыздар керек ошондо. Ооба. Сиз көтөрө аласызбы азыр өзүңүздүн атаандашыңызды? Ооба. Көтөрүп чапканга ыңгайлуу эле, э? Ооба. Сонун экен анда, чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, эгерде сиз дагы балаңызды мына ушундай спортко берем десеңиз, караңызчы, жап-жаш биздин 6-8 класстагы окуучуларыбыз мына ушинтип өздөрүнүн спорттогу түшүнүгүн көрөрмандарыбызга айтып берип жатат. Сиз дагы берсеңиз, 1 жыл аралыгында балаңыз мына ушинтип сонун болуп үйрөнүп калат экен. Бул албетте бизди сыймыктандырат. Кантип спортко берем дегендер үчүн жогоруда биздин агайыбыз дагы аябай айтты. Андыктан бул нерсени дагы эске алып, угуп, айтканын жаратып ошондой кылып койсоңуз, менимче бул балажыңыздын келечеги үчүн абдан маанилүү роль ойнойт. Таңкы Баткендин таңкы коноктору Баткен районунун Самаркандек айылындагы Алга Самаркандек спорт клубунун машыктыруучусу Максут Али Масеитов жана дзюдо боюнча чемпиондор Алмазбек, Нурислам, Нуркамил Анварлар мейманда. Атайын убакыт арнап келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат айтабыз. Чындыгында биздин көпчүлүк жаштарыбызды спортко кызыктырдыңыздар. Айыл жергесинде болсо дагы мына ушул баягы өзүңүздөрдүн спортко болгон кызыгууңуздардын негизинде спорт клуб ачып, ал жерде көптөгөн 100дөн ашык, 200дөн ашуун баланы тарбиялап келатат экенсиздер. Бул албетте аябай чоң бир баягы жетишкендик деп айта алам. Эми болсо, эркин микрофон, айтылбай калган сөздөр болсо айтып алыңыз. Алдыдагы пландарыңыздар тууралуу деле айта кетсеңиз болот. Пландар көп буюрса. Жақында уже аз қалды бізге. 1 февралда уже мына балдар бишкекке жөнөп атат. Ушу балдарыбыз буюрса, ушуларга ийгилик каалайбыз. Жакшы күрөшүп Баткен областынын намысын коргоп, Кыргыз Республикасынын желбиретип, дүйнө жүзүгө таанытып, Кыргызстан Республикасынын биринчилиги болуп атат. Ал жерде биринчиликти алса, Азия чемпионуга кетет. Отбор. Азияны утса уже булар дүйнөлүк мелдешке жолдомо алат буюрса. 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 Ошо азыр жакшы даярдык каттуу, жакшы болуп атат. 2006 башталган. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз, ата-энелерге өзгөчө. Жакшы колдоо көрсөтүп турушабы? Ата-энелер өздөрү колдоп, ушуларга балдарга берип, ата-энелер өздөрү жөнөтүп, өздөрү узатып
эч жактан калдырбайт балдарды. Ар бир ата-эне мына ушундай колдоп турса, балдарыбыздан эң мыкты спортчулар спорт тармагында эле эмес, башка тармактарда дагы эң мыкты өз кесибин сүйгөн мыкты адистер чыгат деп мен ушул жерде ойлонбой туруп айткым келип атат. Чоң рахматыбызды айтабыз сизге дагы. Келиңиздер эми. Кыргыз элиме, ата-энеме, үй бүлөмө, туугандарыма жана мени көрүп жаткан элдерге салам жолдойм. Биздин жолдош агай Максутбек агайга өтө чоң рахмат. Бизди ушинтип машыктырып, оюндарга алып барып, калтырбай алып барып жатат. Атама, энеме бардыгыга рахмат. Бизди оюндардан калтырбай жөнөтүп атат. Сизге да чоң рахмат. Келиңиз. Мен ата-энеме рахмат. Экинчиси болсо мени көрүп жаткан агайымды жана башка туугандарыма рахмат. Агайым болсо мени мелдештерден калтырбай алып барат. Мелдештерде мен чемпион болом. Мен болсо кайрылым бар эле, мен Садыр Жапаровго кайрылам, ал болсо биздин залды келип көрүп кетсе. 1 февраль агаларым болсо мелдешке кетип жатат. Ошолорго өкмөт тарабынан жардам берсе. Буйруса. Ата-энеме рахмат айтам. Жана агайларыма, мени машыктырып аткан агайларыма да рахмат айтам. Мени көрүп аткан туугандарыма, кыргыз элиме рахмат айтам. Бар болуңуз. Мен азыр өзүмдү көрүп жаткан көрөрмандарга рахмат айтам. Ата-энемдерге салам жолдойм. Туугандарыма, досторума салам жолдойм. Жана мени ушинтип 3 жылдан бери машыктырып жаткан Максутбек агайга жана жолдош агайга рахмат айтам. Биз үчүн көптөгөн эмгек кылды агайлар. Бүт залдын атынан агайларга рахмат айтам. Азаматсыздар, Баткен районунун Самаркандек айылындагы Алга Самаркандек спорт клубунун машыктыруучусу Максут Али Масеитов, дзюдо чемпиондору Алмазбек, Нурислам, Нуркамил, Анвар атайын убактарында келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Көздөгөн жериңиздерге аман эсен жетип алыңыздар. 1 февралдагы буйруса күрөшүңүздөрдө ийгилик жаратып, Баткен облусубуздун атына сыймык ала келгенди унутпаңыздар, макулбу? Сөзсүз куржунуңуздарда мына ушундай алтын таштар болуп турсун, Игилик каалайбыз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, бул эфирибиздин соңку мүнөттөрүндө сиз кошулуп калган болсоңуз, кайгырбаңыз, кайталоосун YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан көрсөңүз болот. Ал жактан УТРК Баткен деп издесеңиз, сиз менен дос болууга кызыктарбыз. УТРК Баткен латын тамгасы менен жазасыз. Комментарий бөлүмүнө ой пикирлерди калтырганды дагы унутпаңыз. Шарлотта Эшматова жолугушуу үчүн убактылуу коштолсун. Күнүңүз көңүлдүү болсун.